Мен Ноокат районуна караштуу Жапар Нышанов атындагы орто мектебинин тарых мугалими Абдибалиева Айтыгүл. Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым. Бүгүнкү биздин өтө турган темабыз байыркы Грециянын маданияты жана диний ишенимдери. Балдар, бүгүнкү сабактын жүрүшүндө биз байыркы Грециянын маданияты, Гомердин Илиада жана Одиссея поэмалары, байыркы Грециядагы билим берүү, грек театры, скульптурасы жана архитектурасынын өзгөчөлүктөрү, байыркы Грециянын диний ишенимдери жөнүндө окуп үйрөнө алабыз. Байыркы Грециянын маданияты. Байыркы Грециядан чыккан улуу ойчулдар жана поэмалар, скульптуралар, архитектуралык имараттар булардын баары грек кереметтери. Окумуштуулар Грециянын тарыхый өнүгүшүн 5 мезгилге бөлүшкөн. Мында биринчи Эгей дооруна таандык болгон Кнос жана Микен шаарларында адам таң кала тургандай дворецтер курулган. Ал эми бул Гомер дооруна тиешелүү Троя шаарына жасалган жортуулдар жөнүндө уламыштар, жомоктор жаралган. Ушул жомоктордун негизинде эки чоң поэма Илиада жана Одиссея түзүлгөн. Андан кийинки бул архаикалык доор. Бул доордо байыркы Грециянын маданияты жаралган. Шаар мамлекеттер, полистер пайда болуп, тыйын чегилген. 24 тамгадан турган байыркы грек алфавити түзүлүп, жазуу калыптанган. Классикалык доордо болсо илим жана философия, живопис жана скульптура, искусство жана поэзия өнүккөн. Андан кийин эң акыркы доорубуз бул эллинизм доорунда Александр Македонский түзгөн империянын негизинде чыгыш жана грек маданиятынын журулушуусу, эллинизм маданиятынын калыптанышына жана гүлдөп өнүгүүсүнө алып келген. Гомердин Илиада жана Одиссея поэмалары, Троя шаарына жасалган жортуулдар жөнүндө уламыштар, өтө көп жомоктор жаралган. Ушул жомоктордун негизинде Илиада жана Одиссея поэмалары түзүлгөн. Уламыштар боюнча бул поэмаларды байыркы гректердин сокур акыны Гомер жараткан. Биздин заманга чейин 13-12 кылымдарда грек уруулары Кичи Азиядагы Трояга жортуулга чыгышат. Буга Спарта падышасынын сулуу аялы Еленанын Троянын падышасы Паристин Трояга ала качып кетиши себеп болот. Спартанын падышасы армия топтоп Трояга каршы чабуулга чыгышат. Алар 9 жыл Трояны курчоого алышат. Андан кийин бул Грециядагы билим берүү. Афинада мамлекеттик мектептер болбогондуктан ата-энелер балдарын окутуу үчүн мугалимге акы төлөшкөн. Мыйзам боюнча билим алуу эркек балдар үчүн гана милдеттүү болгон. 7 жашынан балдарга жазуу жана эсеп үйрөтүлгөн. Грек мектептеринде окуучулар Гомер, Гесиод өңдүү акындардын ырларын жаттап, көркөм адабияттарды окуган. Гректерде ырдай же бийлей албаган кишини билимсиз деп эсептешкен. Эркек балдар 14 жашынан гимнастика менен машыгып, спорттун ар кандай түрлөрүн үйрөнүшкөн. Дүйнөлүк илимди өнүктүрүүгө зор салым кошкон Гераклит, Демокрит, Гиппократ болгон. Ал эми тарыхтын атасы деп аталган Геродот сыяктуу дагы грек окумуштуулары чыккан. Байыркы грек театры болсо Дионис майрамдарында дыйкандар, кыштактар менен шаарлардын көчөлөрүндө салтанаттуу жүрүштөрдү уюштурушкан. Алар беттерине түрдүү маскаларды, үстүнө текенин терилерин кийип алышып, Дионис жөнүндөгү мифтерди ырдап, Дионистин чоролору, сатираларды, мифтерди элестетип көрсөтүшкөн.
Биздин заманга чейин 5-кылымдын аягында, 4-кылымдын башында Афинада алгачкы театр курулуп, 17.000 көрүүчү баткан. Байыркы гректердин скульптурасы жана архитектурасынын өзгөчөлүктөрү. Грецияда скульпторлор айкелдерди жасоого өзгөчө көңүл бурушкан. Айкелдердин көптүгүнүн тарыхчылар Афинада тирүү адамдарга караганда жансыз айкелдер көбүрөөк деп жазышкан. Афинадагы Парфенонду курууда жана Акрополду кайра курууда байыркы гректин белгилүү скульптору жана архитектору Фидий архитекторлорго жетекчилик кылган. Ал Олимпиялык Зевстин айкелин жасаган. Бул айкел дүйнөнүн 7 кереметинин биринде кирген. Архитектор Фидийдин колунан жаралган айкелдин бийиктиги 12 метр, алтын менен пил сөөгүнөн жасалган. Байыркы гректер көп кудайларга сыйынган. Гректердин ишеними боюнча, кудайлар Грециянын эң бийик тоосу Олимпте жашашат деп эсептешкен. Алар Олимп кудайлары деп аталат. Эмесе балдар, бүгүнкү теманы бышыктап алсак. Биринчи суроо силерге: байыркы Грециянын маданияты канчага бөлүнөт? Азаматсыңар 5-ке бөлүнөт. Байыркы грек акыны ким болгон? Жакшы, Гомер болгон азаматсыңар. Гректердин көпчүлүгү кайсы поэманы жакшы билишет? Илиада жана Одиссея поэмасын. Тарыхтын атасы ким болгон? Геродот болгон. Афинада алгачкы театр канчанчы кылымда курулган? Жакшы балдар, бул биздин заманга чейин 4-5 кылымдарда курулган. Эмесе балдар, бүгүнкү тема силерге түшүнүктүү болду. Эми силерге үйгө тапшырма байыркы Грециянын маданияты жана диний ишенимдери деген теманы окуп келүү.